Ассаламу алейкум, Султан KG каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөр. Мына Камри келип калды, карагылачы, чек деген Toyota Camry, 35 кузов, 2.4, 2004, автомат, туугандар, сатылат. Өтө таза машина экен, сөөктөрү полный родной дейт, туугандар, ээсинин айтышы боюнчачы. Ээсинин номерин описанияга калтырам. Сиздерден болсо каналга подписаться кнопкасын басып, мынтип лайктарды басып, комментарийни жазып, ушунун баасы кандай коюлду, бир баа бериңиздерчи. 730 000 рубль, туугандар. Мен ойлойм, таза кыргыз номери болгон болсо, 730 миңге дагы бир аз соодалашуу жолдору болот экен, жакшы эле деп ойлойм. Машинаны бир аз да болсо көргөзүп берейин. Сиздерден болсо каналга подписаться кнопкасын басып, обязательно бөлүшүп кетиңиздер. Айтып өтүп кеткендей эле, Toyota Camry, 35 кузов, кузовдо бир жеринде да чирик жок экен, туугандар. Кыргызстандан жакында эле келиптир эле машиначы, Кыргызстандан жакында эле келиптир. Кайра кетем деп аткан экен, бирок кетпей калыптыр. Машинанын состояниясы по кузову полностью ровный, туугандар. Бир жеринде баягы мындай бөлөк сөлөк дегендей, баягы эмне деп коет эле, геометриянын, мына эшиктин, капоттун аркы берки жактары полностью целиком турат, туугандар. Зимний дөңгөлөктө, өзүнүн оригинальный 35 кузовдун дискасында, Android магнитола каралган, туугандар. Салону өзүнүкү родною, тканевый салондо мондой болгон, жакшынакай болгон чехолдор кийгизип койгон, туугандар. Могу караңыздар, төртөө тең электростеклоподъемники, электроскладывание зеркал, бул жагында болсо туманник и омыватель, баягы передний фардыкычы. Так, панель приборада эч кандай ошибка жок, туугандар. 248 000 пробег, Android магнитола коюлган, двухзонный климат контроль, передний подогрев сиденья, автомат коробка, 2.4 объемдогу, туугандар. Машинанын состояниясы прям таптаза, жакшы экен, туугандар. Лобовой целый, лобовой целиком таза. Если что, обмен жактары дагы болот экен, туугандар, обмен жактары дагы бар. Таксиде жүргөн машиналарга обмен болот. Доплата в обе стороны дейт, туугандар. Могул жактагы обдув дагы бар экен, туугандар, муздатып, ысытып бергенинчи. Казан жактары, туугандар, мотор жактары полностью таптаза, туугандар. Мотор, казан, коробка, асты жактары полностью таза экен, туугандар. Мен мындай визуально көрдүм, эми азыр видеодон көрсөтө албайсың да ал нерсеничи. Баарыңыздарга ийгилик, ассалам алейкум. Машинаны жакшылап көрүп алыңыздар, туугандар. Ассалам алейкум.